Кыскасы максат канчалык болсо, Аллах Таала дагы ошого жараша буйрук берет. Дүйнөдө жеп ичкенге биз муктажбыз. Буну эч ким четке кага албайт. Иштеш керекпиз, табыш керекпиз, аракет кылыш керекпиз. Бирок канчалык деңгээлде фамшу фи манакибиха. Басып рызкыңарды жеп жүргүлө дейт Аллах Таала. Бул аятты караңыз. Ушул аятты аз окуганда эске түшүп кетип атпайбы? Бул аятта Алла эмне деп атат? Васариу иля магфиратин мин раббикум. Раббиңердин болгон кечиримине не кыла дейт? Шаш кыла дейт да. Шаш кыла дейт эми ал жакачы. Шашылганга фастабикул хайрат, жакшы иштерди кылганда жарыш кыла дейт. Шашыл кыла дейт. Сооктуу ишке келгенде Кудай Таалам жөн эле кыла бер эмес. Кандай намаз окуп аткан болсоң, ошондой намаз окуй бер, канча мүмкүнчүлүк болуп аткан болсо эмес, колдон келишинче көп намаз оку деген сөз да. Колдон келишинче жакшылап намаз оку деген сөз. Канчалык бере алып атсаң, ошончолук гана бер деген эмес, колдон келишинче көбүрөөк кайрымдуулук кылып кал деген сөз. Шаш кыла, жарыш кыла деп атат. Жакшы ишке келгенде Аллах Таала болгон жөндөмүңдү ошоко салып, болгон күчүңдү сарптоого Аллах Таала буйруган да. Себеби бейиш Алланын кечирими бул дүйнө жашоосуна караганда чоңураак максат. Акыретте дүйнөгө салыштырмалуу океан менен бир тамчы. Туурабы? Океан менен тамчыдай, тамчыга тамчыдай пикир. Тамчыга тамчыдай аракет болуш керек. Океанга океандай аракет болуш керек. Алланын өзүнө келгендечи фафирру илаллах, Аллахка карай качкыла дейт да. Качкыла, яны Аллах бул жашоодо эң чоң максат. Алланы таанып жашоо, Аллага таянып жашоо, дайым Аллага шүгүр кылып, Аллага разы болуп жашоо. Бул жашоонун эң негизги максаты болгондуктан Алла эң катуу буйрукту берген эмне? Качкыла. Качкыла дегендин мааниси Алла да сизди эмне үзүп аткан болсо анын баарын таштады, Аллага кач. Телефон сени Аллах Тааладан алыстатып атабы? Телефонуңду ташта. Дүйнөнүн иши, башка нерсе сени Алладан алектендирип атабы? Аллага кач. Алланын өкүмүнө тургуз ошонун ичинде. Алла айткан нерсеге кел, Алланын өкүмүнө каршы жүрбө, Аллага кач. Алла бүткүл бактылуулуктун ээси. Аллах Таала бүткүл тынчтыктын ээси. Түйшүктөрдү чечүүчү зат Алла. Биз эмес. Биз эңсеп аткан жумушубуздун бүтүп калуусу эмес. Эң негизги жашоодо биз Алладан калбаш керекпиз да. Эмне жумуш кылып атасыз? Кандай аракет? Кайсы жашоо тармак? Кайсыл кызмат? Бирок Алладан калбай, Алланын өкүмүнү бузуп калбаш керек, Аллага качыш керекпиз. Аллага таяныш керекпиз.